Арыбаңыздар, туугандар! Ассалому алейкум, кандайсыздар, амансыздарбы? Сиздер тез кабарды же эл кабарды көрүп жатасыздар. Мына бул сиздер экрандан көрүп турган Nissan Match үлгүсүндөгү унаа сатыкка чыкты Ошто. Сиздерге маалыматты айтайын, мына бул унаанын историясын сиздерге жеткирейин. Жылы 2003, объем кыймылдаткычтын көлөмү 1.3. Сырткы тараптарын көрүп атасыздар. Ал эми коробкасы болсо автомат. Келинчегиңиздерге же кызыңыздарга, же жашыраак уул, же шаарда такси кылганга издеп жаткан болсоңуздар унаа, анда экрандагы номерлерге чалып, байланышып, сооданы кылыңыздар. Бир катар айландырып, сиздерге сырткы, ички тараптарын дагы көрсөтөйүн. Төрт дөңгөлөгү тең зимний, протекторлори аябай жакшы абалда экен. Капталкы, арткы тарабын көрөсүздөр. Бул унааны биринчи ээси алгандан кийин турмушка чыкты, экинчи ээси ал дагы турмушка чыкты, ал эми үчүнчү ээси визасы келип, Германияга кеткен себептен сатка чыкты, минген адам жок. Сыртын көрүп атасыздар. Мына бул арткы тарабында, бамперлеринде эми аял киши мингени үчүн бир аз кирип калган, аркы берки болгон жерлери бар экен, кузовдун иштери бар экен. Бул алдыңкы тарабын дагы көрөсүздөр. Алдыңкы бамперинде дагы сол капталында мынандай чакан, кичинекей кичинекей кузовдун иштери бар. Аны келип өз көзүңүздөр менен көрөсүздөр. Эми ичкерки тарабын сиздерге чагылдырайын. Коробка автомат, 1.3. Ичини көрөлү, жүрүңүздөр. Молочный цветте. Унаанын өзү салатовый болсо, ичи мынандай, сиздер көрүп тургандай, таптаза. Келсеңиздер, бир айдайсыздар, аябагандай жумшак. Шаардын ичине мингенге жана башка кылганга. Салондорду көрүп атасыздар, пробегин деле көрөсүздөр, 200 с чем-то болуш керек. Кыскасы, мына ушундай. Документтер бүт баары жайында, андан кам санабайсыздар, түз эле Ошко келе бересиздер. Баасы болсо 1000 сом экен, жакыныраагы, кемин сүйлөшөсүздөр. Аласыздар, минесиздер. Биз кайттык, соодаңыздарды берсин. Тез кабар, эл кабар каналдарыны көрүп туруңуздар.